Бисмиллахир-рахманир-рахим. Алла Таалага чексиз мактоолор болсун. Жана акыркы пайгамбарыбыз Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва салламга Алланын саламы жана салаваттары болсун. Ассаламу алейкум, урматтуу мусулман туугандар. Бир күнү Алла Таала Муса алейхиссаламга: "Эй Муса, баландай деген жерге барсаң, бир пенде менин тозокту жаратканыма нааразы болуп олтурат. Ошол жерге жеткенде бир четте күзөт да, эч нерсеге аралашпа" деди. Муса алейхиссалам Алла Таала айткан жерге барды да, баягы адам чындап эле даракка сүйөнүп алып: "О Алла, пенделериңди жараткан соң тозоку жана бейиши деп бөлөсүңбү? Эмнеге баарын бейишке эле киргизип жибербейсиң? Мен сенин тозокту жаратканыңа ыраазы эмесмин" деп эки колу, эки буту жок инсан Алла Таалага жалбарып жатыптыр. Аңгыча болбой жакшынакай кийинген, көрүнүшүнөн байманаттардан болгон бир инсан ат үстүндө өтүп калды. Кокустан камчысы баягы мунжу кишинин астына түшүп калды. Баягы бай атты токтотуп, камчыны узатып жибер деди. Мунжу айтты: "Менин колу бутум жок, кантип алып жиберем" деди. Бай аны бир сыйра көздөн кечирип, чындап мунжу экенине көзү жеткен соң, эми шылдыңдоо максатында камчыны алып жибер деди. Тиги киши: "Кандай кылып алып жиберем? Колу бутум жок болсо, өзүң алсаң боло, аттан эңилсең жетесиң го" деди. Дайыма кошомат кылган, жагалдануучу инсандардын мамилесин көргөн баягы байга мындай мамиле жакпады. Аттан ыргып түштү да, камчыны алып, башына, жонуна камчы менен чаап кирди. Тосоюн десе колу жок, качайын десе буту жок неме? "О Алла, түшүндүм, болду, жетишет" деп гана кыйкырар эле. Баягы бай уруп, акыры чарчаганда токтотуп, атка минип кетип калды. Муса алейхиссалам баягы камчыланган инсандын жанына барды жана Алла Таала жөнөткөнүн жана анын себебин айтып берди. Эми суроо берди: "Баягы киши сени камчылаганда, о Алла, түшүндүм, жетишет деп кыйкырып жаттың. Эмнени түшүндүң?" деди. Ал айтты: "Көрсө Алла Таала тозок менен бейишти бекер жараткан эмес экен. Бейишке зулум көргөндөр, тозого жанагындай заалымдар түшүүсү үчүн жаратылган экен. Эй Муса, мага караганда сен Аллага жакыныраак жана ага сүйүктүүрөөксүн. Менин ошол кылыгым үчүн Алладан кечирим тилечи" деди. Окуядан алына турган пайдалар өтө көп. Кээ бир инсандар мени эмнеге сулуу кылып жаратпады деп наалышат. Себеби сени сулуу кылып жаратса, көрүнгөндүн көңүлүн ала берип сойгу болуп кетүүү мүмкүн. Сени сулуу кылбаганы сага жакшы болуусу үчүн. Көрүп эле жүрөсүңөр. Кээ бир шоу бизнесте жүргөндөр эри бар туруп башкалар менен ачык эле мамиле кылып жүргөндөрүн жана башка бузукулуктар толтура. Кээ бир инсандар боюм узун болгондо сонун болмок дешет. Сенин боюңдун орточо болгондугу өзүң үчүн жакшы. Себеби боюң узун болуп сөлөкөттүү болсоң, баарына кол көтөрө берип күн көрсөтмөк эмессиң. Кээ бир инсандарга байлык берген эмес. Себеби сага ошол турушуң жакшы. Эгерде бай кылып койгондо, акчаңды каяка чачаарыңды билбей, жаныңдагы адамдарды тоготпой, менсинип кетмексиң. А бирок кээ бир адамдарга байлык берген. Себеби ага кедей болгон жарашпайт. Ал байлыгы менен көп жакшы иштерди кылат. Анын сыңарындай тозок менен бейишти да бекер жараткан эмес. Айта берсең мисалдар толтура. Кыскасы, Алланын мыйзамдарына баш ийип жашоону үйрөнөлү жана ошол нерсеге ыраазы бололу. Ыраазы болбой койсоң да эч нерсе өзгөрбөйт. Ошондуктан моюн сун. Алла Таала Куранда: "Мүмкүн силер жактырбаган нерседе жакшылык бардыр. Мүмкүн силер жактырган нерседе жамандык бардыр. Алла билет, силер билбейсиңер" дейт. Бакара сүрөсү 216-аят. Ассаламу алейкум рахматуллах ва баракатух.